Ассалому алейкум, достор! Коньянын Эрейли аймагында бир бакчадабыз. Бул жерде алма түшүм жыйналып атат. Чечит эмне дерсиң, аби? Фужи. Фужи, акылым видео, фужи сорту бул. Могул бир ящикте, бокста 300дөн 350 килограммга чейин болот экен. Бул 330, 340 экен. М9 подвою, аралыктар 1 метр божомолду. Тордон күндөн жана мүндөрдөн коргош үчүн мондай торлор тартылат. Азыр адамдар түшүм жыйнап атат. Бул жакта Кадырбей, Кадыр мырза жана Эрсин аби. Бул жакта быйыл 13, апрелдин 13, 14-төрүндө -16 градус болгон сууктар болуптур 2 күн, 3 күн. Ошондо бул жерде гүлдөр, могул жерде гүлдөр гүлдөгөн мезгилинде 2 күн -15 градус суук болгондон кийин үшүгүрүптүр. Аркасынан кайрадан дагы гүлдөр, кийинки гүлдөр ачкандары ушундай мөмө байлап атат. Мөмө майда болуп калды дейт. Болбосо нормада эң кичинекейдери, эң майдалары моундай чоңдукта болчу дейт. Калибровкасы ошол үчүн бир аз майда болуп калды дейт. Ушунусуна деле шүгүр. Бул жерде эжелерибиз жыйнап атат, алмага төгүп атышат. Кичинекей балдар, эжелер бүт үст кысмына топлуyorlar. Şey, мердивен барбы? Могу, мерабалар, колай келсин, колай келсин, efendim. Үстүдөгүлөрдү могул эжелер тепкичтер менен чогултуп атышат. Бир группа группа болуп иштешет. Күнүнө, мисалы, 2000 сомдон мисал деп коелу. Адамдар түшүм жыйнап атышат бакта. Колай келсин, nasılsınız? Kolay gelsin. Çekiyorum, kusura bakmayın. Yani böyle.